Биз тоок чыгарган фабрикада иштейбиз. Ал жакта күнүнө 300 000 тоок союлат. Ошол тооктун этин жесек болобу? Баардык жагы таза, бирок союлганда бисмилла айтылбайт дейт. Баардыгы бисмилла келип такалат. Бисмилла айтылынбаса, арам болуп эсептелет, бисмилла айтылса, адал болуп эсептелет. Ошого жанагы эгерде тоок сое турган жерде иштей турган болсоңуз, жанагы бир сойгондо, мисалы үчүн, 1000 тоокту бир сое турган болсо, автомат шарт кесе турган болсо, кнопка басканда, бир басканда 1000 тоок бир союлса, бисмилла, аллаху акбар деп бассаңыз кнопка менен, 1000 тоок, баардыгы 1000 тоок адал болот. Анан автомат бирден сое турган болсо, бисмилла айтып басасыз, биринчи тоок адал болуп, калганы арам болуп кала берет. Ошого сиз оңой эле жанагы адамга айтыш керек: мусулман болгон болсо, кнопка баскан, сен кнопка басканда бисмилла айтсаң, адал болот экен деп. Эгер ошентип айтылың десеңиз болот. Андай болбосо, өзүңүз бычак менен союп, бисмилла айтып туруп, үйгө көтөрүп келип жесеңиз, ошондо адал болот, болбосо арам. Эми адал арамды ачык эле айтыш керек болот да. Бирөөлөр бар экен, уйдун эти, тооктун эти болсо эле адал боло берет, анан только чочконуку арам болот деп. Жок, бисмилла айтылынбаса, өзүң багып чоңойткон жанагы көк кочкордуку деле арам болуп кала берет.